2021 жылдын 8 ай аралыгында Баткен облусунда жаш өспүрүмдөр кабылган 53 жол транспорт кырсыгы катталып, анын ичинен 4 жаш өспүрүм каза болуп, 66 өспүрүм денелеринен ар түрдүү жараттарды алышкан. Жол кырсыгына көп душар болгон балдардын саны балдар ойногон аянтчалардын жоктугунан улам болушу да ыктымал деген ой пикирлер бар. Сколько лет живу, вот там была детская площадка. Мен көптөн бери бул жерде жашайм. Мурда балдар аянтчасы бар эле. Бирок аны унаа токтотуучу жайга айландырышкандан кийин бир жаман учур катталган. 25-чи бартерде жашаган 5 жаштагы кыздын бутун автоунаа тепселеп кеткен. Ал кыздын буту шал болуп калган. Ал окуя 10 жыл мурда болгон. Мына бул жерге да балдар аянтчасын курушкан. Бирок дагы эле автоунаа коюучу жай менен чогуу. А бул жакта бош жай бар. Ал жакка таштанды ташташат. Анын ордуна автоунаа коюучу жай кылып койсо болмок. Баткен шаарында биздин этажын астында стоянкабы же балдарга бул жерде жашагандар, жашагандардын площадкасы балдарды чыгарганга вообще мүмкүнчүлүк жок. Биякта толтура эле этаждын айланасы стоянка, машина, базар болуп кетти. Ошону көзөмөлдөгөн биздин мэрия бар бекен же жокпу? Анан элдин талабын талашып, элге деген иштеген мэрия болсо, ушу биздин балдарыбыздын келечегин ойлосо, өзүдө деле бала болсо керек, мына балдар үчүн ойногон площадканы куруп берсе. Баткен шаарында жеке ишкерлер балдар үчүн аянтча салып иштетип келишет. Бул аянтчага акы төлөп кирүү керек болгондуктан, бардык эле жарандар балдарын ойнотконго мүмкүнчүлүгү боло бербейт. Майрам күндөрү гана кирбесе, башка күндөрү көпчүлүк тургундардын шарты жок. 2013 жылдан бери ошол балдар аянтчасын ачып иштетип келе жатабыз. Батутубуз 10 мүнөт 30 сомдон, карусельибиз болсо 5 мүнөт 50 сомдон. Мынакта мына шариктер бар, кичинекей горка бар, ал 20 сомдон. Калган качеля мынакта горкалар бар, алар бесплатный. Албетте бүгүнкү күндө Баткен шаарында жаш балдар үчүн эч кандай шарт жок. Ушул шаардан борборунда жайгашкан 4 этажда дагы анын аянтчалары ал жерде унаалар токтотулуучу жай болуп калган, андан жарымы таштанды таштоочу жерге айланып калган. Эми бүгүнкү күндө балдар ошол таштандынын арасында, ошол автоунаалардын арасында ойногого, чаң жерде ойногого аргасыз болуп атат. Муну жергиликтүү бийлик бүгүнкү күндө эртерээк чечпей турган болсо, бул келечекте ушул жаш балдардын ден соолугуна өтө чоң терс таасирин тийгизип коюшу мүмкүн. Бул көйгөй айыл жергесинде да бар. Бийликти карап отурбастан Баткен облусунун Кадамжай районунун Кызылбулак айылынын миграцияда жүргөн жаштары ашар жолу менен айылдагы балдар бакчасына балдар аянтчасын куруп беришкен. Көп нерселерибизди эн аталардын колунан камкордук көрүп атабыз. 2019-20 жылдары кызыл бактын балдары ойной турган бүт мына окшогон оюндарды алып келип куруп өздөрү краскетип беришти. Өзүнүн бала бакчага, өзүнүн балдарына полный удобствону түзүп берип атат. Кыргызстан боюнча ЮНИСЕФ эл аралык коомунун колдоосу менен уюштурулган өсүү түйүндөрү деп аталган сынакка катышып, Баткен шаары 3-чү орунду ээлеп, 1 миллиондук акчалай байгеге ээ болуп, азыркы учурда шаарга 2 балдар аянтчасы курулууда. Конкурстук комиссиянын тандоосу менен биз ошол 18 шаардын ичинде 3-чү байгелүү орунду камсыз кылдык. Бүгүнкү күндө бирөөсү мына бул Фаиза шаарчасында 106 үй бүлө, 200 жакын бала бар. Мына ошол Фаиза шаарчасындагы балдар үчүн арналып атат. Экинчиси мына Кызылдөң кварталы, Турмаматов көчөсүнүн чыга беришиндеги мына Рестин үстү жагында биздин атайын мэриянын жери бар ошол жерде. Экинчиси ушул тарапка. Мындай баягы балдар үчүн эчтеке жок жерлерге куралы деп чечтик да. Бүгүнкү күндө атайын жабдуулары бүтүп калды, даярдалып, ушул айдын акырына чейин Кудай буюрса биз ушу белгиленген жерлерге куруп тапшырабыз деп турабыз. Ош шаарында да көп кабаттуу үйлөрдүн биринде ушундай көйгөйдү 3-4 айдын ичинде чечилгенин айтышат. Унаа токтотуучу жайга айланган көп кабаттуу үйдүн короосунда азыркы учурда балдар аянтчасы курулган. Биз Ош шаарындагы Кулатов кичи шаарчасындагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде турчубуз. Биздин үйдүн алдында корообуз бар эле. Бирок ал короого ушу айлана тегеректеги үйлөрдүн жашоочулары баары ушул жерге келип машиналарын коюп, машиналар толуп мындай стоянка болуп кетчү да. Анан ошонун айынан биз балдарды дагы короого ойногону кое берчү эмеспиз, анткени коркобуз да. Машиналар тынбай кирип чыкчу, анан биз ошол жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө мэрияга, Ош шаарынын мэриясына кайрылып, бизге ушул жерге балдар ойной турган аянтча куруп бериңиздер деп арыз кат менен кайрылган мен. Анан мэрия дагы кабыл алып, бат эле ушул жерге бир 3-4 айдын ичинде
бизге балдар ойной турган аянча уруп берди. Азыр деле ошол жерде балдар ойношот. Ошол коңшу үйлөрдөн дагы бар. Ошол айлана тегеректеги балдар келип, ошол биз курдурган балдар аянчасына азыркы чейин ойношот. Баткен шаарынын жаңы жетекчиси өзүнүн жаңы платформасында балдар аянтчасын курамын деп айтканы менен, быйылкы жылкы бюджетинен балдар аянтчасын куруу каралган эмес. Бийлик тарабынан наристелер үчүн ойнуу аянтчалары курулса жакшы болмок. Гүлбарчын Амирова, Тайырбек Исманалиев, Салам Медиа, Баткен.